Мына колунду бие, э? Э, колунду. Канча жашы канчасы? Мун канча туушу? Бул экинчиси. Экинчиси? Э. Мында жакындап айлы бар. Эртеге мына колуна канча ай болуп калды? Мына 1 ай болду. 1 ай болду. Мына. Колунда ургачы бу эркек. Бул эркек. Эркек экен мына. Муну сатып алдым жаңы эле. Жаңы эле колунду бу? Колунду бени. Колунду бени. 85 000 болду. 85 000 алдым ба? 85 000 алдым. Мына 85 000 ге мына бу бени колуну мен алыптыр. Мына мында колуну. Эркек экен колуну. Мына бени 85 000 ге алыптыр. Мына 4 жаштан мындай ургач 4 жаштан 80 000ге сурап. Мына өкө тең сатылат экен. Мына токумдап турганда сатылат экен. А мына мындай. 80 000ден, э? Мына 80 000ге сурап экен. Мына мо 80 000ден дейт. Мындай пригородный дейди. Баалар шундай болуп аткан экен. Мына 4 жасар айгыр 100 000 экен. 100 000. Мына мындай кашка айгыр экен. Мына да буттардын устарда кашка. Бул эмне бул? Бизге көбү, эмне көбү? YouTube-ка. YouTube-ка. Мына 100 000 керек. Ара кат. Эй, 100 000. Жакында бар. 100? Э. 100 000 экен мына. Жашы неге? 4 жаш. Мына 4 жашар айгыр 100 000. Сатып кен. Кулакка жүгүрөбү? Салынган эмес кулакка. Турат. 82 0508 82 49 78. Мына ушул телефонго чалып ама айгырды сурасаң болот 100 000 деп алат. Ал кашка айгырды. Мына 4 жашта. Бышты кен, да? Бышты, бышты. Бышты. Кырсыкка турбайт да. Мейли, жашы канчада булардын? 1 жашта. 1 жашта, э? Онда 2 сулуу тай бар экен. 1 жашта экен. 1 жашта. Эркек тайлар. Баасы канча болот ушулардын, э? Баасын айтып койчу. Баасы 80 000ден да. 80 000ден? Өкө теңби? Мына 80 000ден экен. Мына 80 000 дейт. Сулу тайды да. 80 000 болот. Мо бие 100 000 болуп аткан экен. Жашы канча мунун? 4 жаш экен мына. Владимир 100 000 дейт. Ала бастырбайсың бай. Кой. Мына бул бие 100 000. Анда каска бекет. 100 000. Бие бие эмес. Мына момда 100 000 дейт мына байгыр. Бул эч кандай оюндарга түшкөн жок да бул, э? Жашы канча болуп калды мунун? 3 жаш. 3 жаш. Мына 3 жаш мунун айгыр экен. 3 жаш 100 000 дейт. Телефон номерин айтып койсун. Телефон номерди. YouTube-ка, э. Телефон номерин айтып койсоң ана звонить этишет, ала тургандарчы. 0706 27 24 24 э. Мына ушул телефонго мына айгырды звонить эт. Сүйлөсөңөр болот экен. 100 000 деп атат. Сулуу тай турат. Мына эркек тай. Мынакей 50 000 деп атат мынаны. Мына сулуу тай 50 000 экен. Бул да кашка тай экен. Мына 50 000 дейт. Мына мында соода. Кызыл жүрөт. 5 сомго карабай. Мына 41 жарымга сурап атат. Рудовой десем мен кымсам эле. Сен мына реальный сурап атам мен. 1 41 жарым. Мында. 5 сомго караба. Мен көтөрүп келе атам анан мен чапкан сайын эле өсүп кетти.
Bizge ılıyıp olup buna içine soğuda kılış gerek, şanlısın için. Buna uşuğa soğuda oladık. Ben kızım oturttum. Kırpıda ilik yavuz beldim var, ırktan beldim. Min somsın. Daha mulkançay olup kaldı buğa. Buğa bir yarım yaş. Bir yarım yaş. Kança sorup atasın şu? 50 dep atam. 50 min dep sorup atkan eken mınaki. Bir yarım yaş eken. Erkek e bu? Erkek. Ana da erkek da eken. Ana 55 min dep. Telefon numarını aytıp koysun manda. 703 89 55 26. Mana ушул телефон менен сүйлөшсөңөр болот экен. Байланыша берсиң. Жүрүп атат азыр. 41 берип атасызбы? Мына у 41ге берип аткан экен. Мына аны азыр. 41де шылдыңлат. Газетке чыгарат. Мына 50 000 дейт, мына у тайлар. 50 000ден да чыкты. Тайлардын баары 50000ге көтөрүлүп калды. 50000 болгон экен. На Пригородный да, Бишкек базары. Бишкек шаары, Пригородный базары. Мына мон. Бештикте жүргөн ат, бештикте. Кайсыга чабылып? Бештикте. Мына бештикте чабылып жүргөн ат. Бештикте биринчи орунда жүргөн ноокаттын бештиги. Ноокаттын бештигинде биринчи орунда алып жүргөн экен мынакей. 150 000 дедиң, э? Мына 150 000 экен. Жашын, жашын айтпайсызбы? Я. Мына. Бешке. Мынакей. Эм телефон номерин айтып кой. 702. 71. 37 36. Мына ушул телефон менен мына мореки чабылып жүргөн ат экен. Мына. Мындай. Мына мореки 100 000 деп атат мына биени. Мына. 4 жасар. 100 000. Бие экен. 4 жаш. 4 жаш. 100 000'ге. Телефонуңу айтып койсуң. 505. Аз. 505. 505 77 57 37. Ушул телефон номерге. Мына 100 000'ге мына биени. Сүйлөшсөңөр болот экен. Мына. Мына да бие экен. Hazır. 55 000 сом эле. Мына 55ке мына утай экен. Таза кандуу. Таза кандуу дейт мына утай. Өспүрүм 1 жаш эми болду. 1 жаш эми болуп туру. Мына 1 жаш. Дени карны соо. Мына 1 жаш. Жем жеген эмес, природный эле ушундай семиз. Мына. Балдыкка өлү. Бул иши улактын арты да. Мынакей. Kısım. Bana 57 bin 700 som. Bana cası kança? Birge çıktı. Birge çıktı erkek dayı. Bana birge çıkıp bugün kaça zey? Ben kokuan emesim. Birge çıkıp 3 gün boltu. Allah. Bağası kança oldu. Bağası 70 bin. 70 bin ya. Bana bana oraya. Parodası cakşı. Bana. Местный. Пародасы мне да айтат шуларны. Полукроп булар. Полукроп туру. Атасы ырсак, апасы илгек данчак. Мына. Ондай тайлар. О, мына наркында кашкан та. Аны гитте жүрөт. Москвада бир күн жүрөт кызым жолда. Мына 70 000 дек башка. Кайсысына кача берем? Кайсысына нак пул берем? Пул жарым болду. Мына ушул өлкөнө соода болот атат мынакей. Апелиш керек эле да көрөт.